Один владелец. Тонар, жалпыңыздарға Бишкек шаарынан дагы бир рет салам айтабыз. Буйрса мен силерге бул чыгарылышта Россиядан келген автоунаалар боюнча жакшылап көргөзүп берген аракет кылайын. Мен аты жөнүм Нурумбет Махамат Алиев. Каналга катты лайк этиңиздер. Бир-бир сыйра лайктан басып анан кийинки видеодо кайсы модель маркада автоунаалар тартайын комментарий калтырып койсоңуздар, силерге буйрса колдон келишинче көргөзүп берген аракет кылабыз. Москва шаарынан көрүп аткан биздин мекендештер болсо, ишеничтүү документ жасаган мен силерге Орозбек деген тууганыбыздын номерин коюп коёюн. Трудовой договор засайт, миграционный карта засайт, ДМС страховка, доверенность, перевод паспорт, медкнижка, СНИЛС, ИНН, ОМС, полис, ДМС, проверка, черный список. Ушул документтер керек болсо, буюрса Орозбек тууганыбыздын номерин экранда көрүп турасыздар. Чалып, байланышып, керектүү документиңиздерди турласаңыздар болот. Так, кеттик анда. В родном окрасе дейт. ВАЗ 21-07. 40 000 пробег оригинал екен. 1.6 бензин инжектор дейт. Механика 380 000 сом. 0500 менен 03-48-98. Жигули. Опа. Ого. Таптаза го? Я. Турбина ору. Кана. Бул инжектор. Байке. Байке. Бирок таптаза го, бүт заводская меткалары. Мына. Вообще. 21. Байка ачпайсызбы? Так. Баллондору дагы. Жаң экен. А байка. Вообще. Центральный замок бар экен. Өңү дагы. Өңү дагы сонун экен да. Автозаводтагы барбы? Атыңыз ким? Валихан тууганыз, өзүңүз алып келдиңизби? Красавчик. Красавчик. Йо, бисмилла рахман рахим. Ана сага жигили. Жигили. Сонун. Аңтаңыздар. Ылдый кыласыздар, ыйдый кыласыздар. Ана. Машина кандай экен байке? Машина отличный. Отличный, сөз жок. Сиздер илгери ушундай машина менен ЗАГСка чыккансыздар да? Мындай менен эмес, копейка менен чыккан. Мындай машинелер ортого чыга беле? Мындай машинелер биздин убакта эми чыккан, азыркыдай эмес. Аваринканы караңыздар. Вообще жаңы машина. 40 000 пробег бул не деген? Кызыгып атасың. Кызыгып атасыздарбы? Жок, алыш керек бирок. Бирок таза экен. Кымбат бир аз а? 80. Бир 250 болсо стоит а? 270 кечейин. Туура айтасың. Мен оюмдагы ошондой да бир 280. 300 чейин болсо. Бирок машина состояниясы жакшы экен. Канча болот эми окончательно мындай мэрге алып келип мындай сомду чапса канча болот? 360. 340 болбойбу? 340 болбойт дейт. Жакшы базарыңыз берсин, жакшы сатып алың. Ийгилик. 230 миңге дагы бир 21-07 бар экен. Нуркейжи. Нуркейжи каттылабызбы? О, бир подписчик таптым, красавчик брат. Так, 2002 экен, пробег оригинал дейт, 1.6 бензин карбюратор экен. 0707-11-0098, 230 000 сом. Так, андан кийин. Дагы бирөө турат. Машина сизки? Өзүңүз алып келдиңизби? Россияданбы? Жакшы. Жакшы. Мынакей тургандар. 21-07 2007 жылы чыгарылган 1.6 инжектор 250 000 сом 0700 менен 900-977. Ак светин кааласаңыздар мына телефон номерге чалыңыздар. Так, мотор жагы боюнча. Ана 1.7 инжектор туугандар. Мына менен моторчиги. Мынанын. Канча болот эми колго тияр ишеп? 230 000. Тоголок болбойбу? Экинин аркасынан өлү барга. Болбойбу? 220 болсун. Бишкекте болот а? Болду. Чалып көрө бересиңер. Атыңыз ким? Мухаммед тууганыбызга чалып көрө бересиздер. Тууганда. Жакшы. Тик ток. Атың ким эле? Ибрагим. Ибрагим.
Ибрагим тууганыбыз. Каналга катталабызбы? Лайктан басабызбы? Нуркейж. Дар подарок кыртабыз. Подарок. Ай, красавчик. Болду. Так, 98 жылы чыгарылган. 0505 менен 426366. Абмен каралат BMW Мерс Golf болсо чалыңыздар. Российский номер экен. Так, жакшы. Жакшы. Көргөзөбүз. Но катарда Нивалар турат. Нивалардан бир катар силерге көргөзүп коёюн. Нива, Нива. 44 4x4 2016 жылы чыгарылган. 1.7 бензин инжектор 750 000 сом 0750 0040 экен. Жакшы. Өтө сонун. Состояниясы жакшы экен. Айда бер, айда, айда. Айда, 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 айда. Я бул летний балон менен жүрөт, го. Так, андан кийин дагы бир Нива турат. 2018 экен. 1.7 бензин инжектор дейт. Абалы жакшы экен, гур бар экен, ABS кондиционер, электропакет 870 000 сом 0703 15000 номерге байланышка чыгып көрүңүздөр. Экөөнүн тең состояниясы жакшы экен. Так, улантабыз. Мындай арзан машинелер дагы бар, 150 000 сомго туугандар. 2008 2107 150 000 сом. Мына телефон номери. Состояниясы орто экен. Өттө дагы өлүп калган эмес. Андан кийин дагы бирөө турат. 08 190 000 сом экен. 2010 1.6 механика 0552 30 47 31. Птизёздочка куйулма. Дискада турат. 170ке берет деп реклама койсом. 170ке бересиңерби? Каякта болот машина? Карабалтадан келди. Карабалта. Карабалта тараптан, Сокулук тараптан 170 000 сомго берет экен. Атыңыз ким? Дима. Дима. Дима бай. А? Орус баланыкы Дима. Дима орус баланыкы деп. Бар таптаза. Таптаза, бар жок. Что-то да сүйлөшөт окшойсуз. Сода кылсак болобу дагы? Дагы 170ден нул деп болбой калат. 150ке тавакалга болобу? 150 болбой калат. Дима. Бияк Дима, Дима, бияк 160 болобу? Эх, хотя 150. Бияк мен байке 160. Байка атыңыз ким? Дима. Оформление да. Сиздин атыңыз ким? Курбан. Курбан. Э, Дима байке. Жардам берген келдим, сатканачы. Красавчик. Э, Дима байке. Оо. Тавакалга 150ге бериң. 60. 160, а? Да. Карабалта доолу. Да, карабалта. Кайра шашты. Карабалта, жакшы. Жакшы, красавчик эке. Если азырда уйдет, азырда. Ондан жери жок. Только айдаш керек. Ходовой мотор, зынк, кузов, жакшы, таптаза, иштейт, бүт, ток айдаш керек. Болду. Но телефон номер тугандар. Дима Айке, досу Курбан. Оформление, оформление, документ, бүт таптаза, сразу переоформление болот. Все, болду. Жакшы. Базарыңыздарды берсин. Көрүңүздөр туугандар, ошол тараптан алуучулар болсо, чалып көрө бересиздер. Так, улантабыз. Мында шоха турат го, шоха. Так, чыгарылган жылы 2004 дейт, 1.5 бензин карбюратор, 290 000 сом, 0700 менен 99 99 42. 21.06 туугандар. Ичине бир катар көргөзүп коеюн силерге. Монтип жууп тазалап коюптур. Үстү жактары бар, жогу таза. Так. Жакшы. Андан кийин дагы бул жерде Жигули турат. Э, бирок Жигулиге кызыккандар да көп экен. Муну карасаңыздар, ар бирде айланып карап жүрөт. Жигулиге кызыгасыңбы? А? Карап жүрөсүң, алайын деп. Мынакей атың ким? Жаркынбек тууганыбыз Жигули карап жүрөт. УАЗ 2107 2010. Абалы жакшы экен, 380 000 сом 0705 77 77 53 экен туугандар. Серебристый. Серебристый, жакшы. Так, мунунда дагы бир Нива турат. Ушуну да көргөзөйүнчү. Нар жагында дагы бирөөсү турат. Баллондору вообще жинде экен. Фарасын караңыздар. Но жактарга чейин кетти мун. Төртөө тең. Но бирөөсү үчөө ближний болуш керек, бирөө дальний болуш керек, а? Лед поворотниктер. Но баллондордун состояниясы жакшы экен. 600 000 коюлуп тур туугандар. 600 000 ступенькасы бар экен ногу. Ах, атаң жабык экен да.
Нива. Артыдагы лет лампа экен. Так, андан кийин мына эскирээк. Мун баллону бирок жанагындай экен. Азырчы. А трактордун баллонундай. Так, жашыл түстө. Же көкпү көк экен. 2013 1.7 объём дейт. 420 000 сом 0507 0085 11 экен. Карап көрөсүңөр. Мына Нексиялар канча болуп калыптыр а? Кана машинең? Жигули ве? Жигули 2107 атын ким эле? Ибрагим. Ибрагим тууганыбыздын машинеси. Пробег 85 000 дейт, 2006 1.6. Брал для себя дейт, 200 000 экен, 0700 менен 993 009. Ибрагим тууганыбыздын машинеси экен. Канчага берейин деп отасың? Реальный клиент болсо 170 000 сомго берем дейт туугандар. Карап көрүңүздөрчү. Так, жакшы экен. Жакшы, көрө бересиздер. Нексия канча болуп калыптыр Нексия? 300 000га Нексия бар экен мына жерде. 2008 1.5 объём экен. 0700 менен 900 977. Машина кимке? Канча болот жашап болгот ияде? 280 болсо болот. 250 болбойбу? Жок, жок. Вообще эле. Табакелге. Табакелге болбойбу. 260. Саттың уттың кеттіңге болбойбу 250. Вообще болбойт дейт. Ондар 280 000 окончательно дейт. О, кышкы тапчикелери барбы? Жок. Жокпу? Кышкысы үчүн эле 20 000 болду. Кышкысы үчүн. Эй. Муну караңыз ай. Азыр айдап жүрөсүзбү өзүңүз? Жок, жаң келди жок. Кышкы тапчикеси жок экен. Карап көрөсүздөр туугандар. Машина каякта болот? Бишкекте эле а? Атыңыз ким? Замир. Замир байкеге чала бересиздер. Жакшы, базарыңыз силерсин. Андан кийин дагы бирөө турат. Арзаныраагынан көрсөтөйүн туугандар. Так, 175 000 сом экен. 2007 1.6 объём дейт. Телефон номерди көрдүңүздөр? Деген Нексия. Асман түстө. Асман түстө. Жакшыбы? Так. Нурмухаммед дейт. Менин аты жөнүм Нурумбет туугандар. Нурумбет. Так, андан кийин дагы бирөө турат. 180 000 сом экен. 0703 855 700. 2006 1.6 экен. Ого, накта дыйкандык экен. Сиздики бе? Жок, тек мен келген бойдон. А, келген бойдонбу? Эч нерсе кылбадыңыз а? Жок, жок. Кандай болсо ошол бойдон туугандар. Бая ким айтмакчы? Как она есть. Жакшы. Канчага берейин деп отасың баке? 200. Канча? 120. 160. 160. Бишкекте болот а? Атыңыз ким баке? Жайчы. Жайчы байкеге байланышка чыгыңыздар. 160 000 сомго берем дейт. Так, көрдүңүздөр туугандар. Россиядан келген унаалар. Опа, опа. Колдон келишинче көргөздүк. Баарын да кылып көрдүк. Негизинен Жигулилердин жакшылары, тазалары 300 000 үстү экен, дагы деле 350 000 тегерек экен тазалары. Башында көрдүңүздөр. Андан кийин мындайлары бар экен, 170, 180, 200 000 тегереги. А, Нексиялар дагы баягы эле баа боюнча 250, 300 000 тегерек экен туугандар. Ушундай. Эгерде бизге кызмат болсо, биз байланышабыз. Мен Атыжан Нурумбет Махматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Буюрса, кийинки чыгарылышыбыз бул жакта. Ой. Жалаң корейский автоунаалар туугандар. Корейстерди көрдүңүздөр. Кийинки чыгарылышыбыз буюрса жалаң корейский автоунаалар.